Бизде бул жерде погран заставабыз бар. Ошол жерде ушул маселенин мурда болуп кетишин биз билгенбиз. Бизде маалыматтар болгон. Ошонун негизинде биз даярданганбыз. Биз деле ал жактан ар түрдүү күчтөрдү алып келдик, өзүбүздүкүлөрдү алып келдик. Бул жерге, мына, погранзаставанын башчысы турат. Азыр эле кулумду да айтып берди, мурда канча эле, кийин канча адам болду. Ошолор, кудайга шүгүр, азбы көппү бул жерди сактап кала албаса дагы, башка жакты сактаганга аракет. Сиз айттыңыз, бул кагылышуу тууралуу бизде алдын ала маалымат бар болчу дедиңиз. Эгерде сизде, «Спутник Кыргызстандан» Зульфия Тургунова, эгерде сиздерде алдын ала маалымат болсо, анда сиз Германияга жөнөп кеткен убактыңыз менен кагылышуунун башталышы дал келип атат. Буга кандай комментарий берет элеңиз? Эгерде кагылышууну билсеңиз, барбай бул жакта алдын алып калууга мүмкүнчүлүк бар беле сиздерде? Кагылышуу болот деп эч ким билген эмес жана аны билиши мүмкүн да эмес болчу. Бирок кайсы бир деңгээлде ушул чек араларыбыздагы абалдын мындай бир курчуп аткандыгы бизге белгилүү болгон. Ошол боюнча биз тийиштүү чараларды көргөнбүз. Ошол чаралардын кайсы бир деңгээлде пайдасы тийди деп эсептейм.